Сары Челектин парковкасындабыз. Машина, көргөнүңүздөр, өтө көп, эл дагы өтө көп. Кээ бири эртең менен эмесин таштап, адамдарды кайра түшүп кетет, кечкурун чыгып алып түшөт да. Мен айтарым, могу Kia Legacy, могу Lexus 470, бул Toyota джиптер, тиги Range Rover, бул Range Rover Step, бул Highlander. Булар келген жерге бул Matiz дагы келет да. Биринчиден, технический состояниясы жакшы болуш керек, экинчи, водители жакшы болуш керек. Эки эле нерсе, эки нерсеси жакшы болсо, келет. Бул жака кирип, продукттарыңыздарды алып келип туруп бересиздер. 500 сом услуга, тамагыңыздарды жасап берет. Бул жакта эмелер, сөрүлөр бар жана немеге килемдер бар. Могу карагайлардын түбүнө отуруп тамактана бересиздер. Бул жактагы местолор, могу бул жак, бул жактар местолор, а бул жакта уже Сары Челек көлү.